Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 11 сентябрь 2024 жыл. Эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар. Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Өзгөрүүлөр бир аз бар экен. 91,5 тыйындан болуп аткан рубль боюнча азыр 92 тыйын болуп калыптыр. Мына, доллар 84 сом 20 тыйын. Жетиген доллар 84 сом 20 тыйын, рубль 907, фунт 105 сом. Анын жанында Азия Трейдти көрүп алыңыздар. Доллар 84 сом 20 тыйын, рубль 92 тыйын. Мынакей, Союз ЛТД доллар 84 сом 20 тыйын, евро 92 сом, рубль 92 тыйын. Бай Түшүм банкта доллар 83 сом 90 тыйын, евро 92 сом, рубль 91,5 тыйын. Сатуу 94,5 тыйын. Бай Түшүм банк. Финка банк доллар 83 сом 90 тыйын, евро 92 тыйын, рубль 91,5 тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар, туугандар. Бул жерде доллар 84 сом 20 тыйын, рубль 92 тыйын. Эң жогору 92 тыйындан болуп жатат, туугандар. Эң ылдыйы мынакей, бул жерде турат 91,7 тыйын.